Амансыздарбы, мекендештер! Ассаламу алейкум! Медведковадан метросунан бир үч остановка бериде, МКАДдын боюнда NSI деген ушул чайхана иштеп атыптыр. Мурдагыдай эле дегендей, кадимкидей иштеп атыптыр да. Эртең мененки 9дан түнкү 2-3кө чейин, мындай клиент кеткенге чейин эшигибиз ачык дейт. Заказной тамактары бар экен, өтө көп экен ашы, шашлык, ассортиси, нанбасты, кыскасы, түрлөрү көп экен да. Эми мына июнь ичи буюрса, таксист мекендештерге чайны бекер кылып берелик дейт. Кофе аппараты бар экен, мороженасы бар экен, кыскасы, условияны чындыгында түзүп коюптур, туугандар. Азыр сиздерге видеороликтер даярдаган, маны азыр коюп берем. МКАДдын боюнда парковка эми кеңири, мына кое бересиздер. Кеңири кеңири кое бересиздер. Бекер, эң негизгиси бекер. Мына NSI экинчи кабатта жайгашкан, ушул жерден кире беребиз. Ярмаркалар бар могу жерде, рыноктор бар. Билебиз го, бул жакта ангарларда өзүнүн мекендештер стройматериалдар сатып эмгектенишет. Бизден алысбай туруңуздар, туугандар. Той аштар болсо, заказной бир тамак жейм десеңиздер, 1 килограмм аш жесеңиздер деле, бильярдыны бир саатыны бекер кылып берем иним деп атат да. Бир саат бильярд бекер сиздергечи. Той аш өткөрүп, куран окту, бир маареке өткөрөм десеңиздер, акча кичине тарыш болуп атса, келе бериңиздер. Колдон келишинче бир акция менен жардам берейин, тийсе элге пайдам тийсин деп атыптыр да. Туугандар, чала бересиздер, жүрүңүздөр, роликти даярдап койгом, бизден алысбай туруңуздар мына. Чындыгында чайхананы келтирип коюптур, туугандар. Эми мына Гүлдана карындашыбыз бизге толук маалымат берсин. Ар дайым ушул жерде официанттар турат экен, келген кеткенди наракка берака жүрүң деп. Эл менен амандашып аласың, мындайраак жылып алалы. Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube көрөрмандар! Биздин NSI чайханабызга кош келипсиздер. Бул жак байкем бүгүн биз менен кызматташуу боюнча келип калыптыр. Андыктан биз менен болуңуздар. Биз биринчи мороженоодон башталык, карындашым. Мына өзгөчө мороженалар бар экен. Мына күн ысып атат, мороженонун сезонун ачык деп жарыялайбыз дегендей да. Мына бул 100 рубль, 50 рубль дейт. Бул жагында турат по 165 дейт. Разный цена болуп калабы ошондо? Разный цена. Ценалар разный экен, жакшы экен. Бул жерде эми фотозона, сүрөт мүрөткө түшөсүздөр эми. NSIга келдим дегендей кылыпчы, нарак беракка чыгаргандай. Каяктан баштасак, мына бул жагы уборный. Ушундай көргөзүп кете берелик, жүрүп. Бул жакта бир 15тей адам отурса болот экен да, примерно. 15-20 адамга ылайыкташтырылган биздин местолорубуз бар бул Көрүп жакта. атасыздар. Бирок уютный экен. Уютный. Анан кандай десем, бир мутныйраак экен. Мага мутныйраак сезилди да. Кимге кандай, бирок дейт, ушундай атайын ушундай атмосфера деди да. Жакшы экен. Сиздерге жакты. Бул жерде биздин суусундуктарыбыз бар. Атайын Кыргызстандын суусундуктарын да бизден таба алсаңыздар болот. Ата мекендик өндүрүш бул Максым жак, а? Шоро, Султан чай. И бул жакта дагы суусундуктардын түрлөрү бар. Андыктан келип даам татып кетиңиздер. Ооба. Шириндиктер бар экен бул жакта. Бул жакта домашний сладкий десерттерибиз бар. Келип булардан дагы даам татсаңыздар болот. Ооба. Төрттөн бештен адам отура турган ушундай жайлары бар экен. Өтө мага чындыгында жакты мына. Көрүп атасыздарбы? Кеңири. Көрүнүп атабы бул жерлер? Кеңири жерге отурганга возможность бар экен. Анан, туугандар, бул жагы жанагы болуп атат. Панорамный зона дегендейчи, могу жерде отурган болсоң, сырт чындыгына жакшы көрүнөт экен. Эми азыр регулировка болуп, жанагы болуп атат. Бетибиз капкараң болуп калат экен да, регулировка кылсакчы. А так могу жерден МКАД кадимкидей көрүнүп атат да. Жыргап отура бересиздер. 5-6 адам дагы отурган ушундай местолор дагы бар экен, көрүп атканыңыздардай кеңири. Залга көп эле адам батат экен бирок, карындашым, а? Залга чындыгында место аябай бизде кенен. Аз адам болуп келсе да, көп адам болуп келсе да, бул жакта закрытый местолорубуз дагы бар. Андыктан биздин эң жөнөкөй тамактарыбыз дагы бар, заказной тамактар дагы бар. Андыктан келип кенен отуруп кетсеңиздер болот. Силерде эки меню бар экен бирок, а, жүрүңүздөр. Бизде эки меню бар, келиңиздер. Ооба. Арттан Бул жакта дагы өйдө тарапка чыгып баратканда дагы местолорубуз бар. Тамактар кандай экен? Постоянно чай ичесиздерби, аке? Эки оозун сүйлөп бере аласыздарбы? Эмне тамагы жагат сиздерге? Эмне тамагы жагат? Баардык тамактар жакшы. Заказной аштарын жедиңиздерби, кандай? Жедик, жакшы. Жакшы элеби? Мындай уялтырбайбы, мындай реклама кандай? Жок, жакшы. А? Иштейт окшойсуздар, а? Жакшы. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Туугандар, ушундай экен да, 4-5 адам бата турган ушундай жакшы жерлери бар экен, а. Анан бул жагы тапчан. Эми сөрү деп дагы айтып коебуз биздечи, сөрү деп коет, туугандар, жакшы. Тапчандын башталышы ушул жер. Бул жакта дагы тапчандарыбыз Эне бар. Дейт. Бул жагы бар. Бул жак биздин кухня. Бул жактан биздин готовый тамактар уже даярдалып атат. Бул жакта биздин төрт казаныбыз бар. Төрт казан, а? Төрт казан, чоң чоң заказдарга биз ушул жактан жөнөтөбүз. Биздин эми бул жак кухня, биз кеңири эле көрсөтөбүз. Баары могу бардан дагы көрүнүп турат, тамактар кандай жасалып атат, кандай болуп атат. Андыктан коркпостон келип тамактансаңыздар болот. Бул жак биздин повар мырзалар иштеп атат. Стажы көп. Бизде эки меню бар, билесиздер, андыктан тамактын түрлөрү бар бизде. Бул жакта бизде мангал. Мангалда бул жакта таза, бизде эттер баары адал. Бул жак мангал. Андыктан шашлык дейсиздерби, готовый заказной тамак дейсиздерби, жеңил тамак, салат, баары бизде бар. Кофе аппараты, мороженасы полный турат мынакта, туугандар. Жүрүңүздөр. До конца көргөзөлүк. Өзүнчө отдельный жерлери бар мына. Бул Көрүп жакта атканыңыздардай. кичинекей кабинкалар бар. Бул Бул жагдан жакта дагы эгер бир аз тынчыраак десеңиздер, ушундай уютный местолор дагы уютный бар. деген, а? И Жакшы. Анан мына өзгөчө тапчанга бир назар салыңыздар. Бул жакадан адам көп батат экен, камерага бир көргөзүп коелук мына. Бул жака кенен 20 батабы? 20-30 адам кеңири батат бул 20-30 жака. адамга кеңири, а? Кенен бутту сунуп, как өзүбүздүн үйүбүздө отургандай отурсаңыздар болот. Жүрүңүздөр, эми бул жагы бильярдный зона. Эки стол бар Биздин экен. эркек мырзаларыбызга эң жагымдуу оюндардын бири бул бильярд болуп саналат. Андыктан бул жактан биздин тапчандарга келип, заказной тамак, көп убакытка отуруп калган болсоңуздар, биздин чайхананын атынан бир саатка бильярд бекер болот. Ооба, заказной тамак заказ бердиңиздер. Уже Бекер отурбай, тамак күткөнчө келип бильярд ойноп турсаңыздар болот. Ооба, жүрүңүздөр дальше. Биздин бул жакта биздин ар дайымкы постоянный клиент эжекелерибиз, байкелерибиз отурат. Азыркы тапта дагы эң сонун моментте келип отуруп калышыптыр. Булардан дагы бир ооз сөз алсак, э. Ооба, ким сүйлөй берет? Экөөбүз сүйлөй бересиздер. Телебиз кандай, жагабы, мындай сүйлөй бериңиз болот. Телебиз кандай? Ассалому алейкум. Улуу урматтуу мына алыскы жүргөн мына мекендештер, мына биз постоянно Эне Сай кафесине биз постоянный клиентпиз, ушу ар дайым ушу келип турабыз, ушу дос чарлар менен ушундай туулган күн, жакшылыктарды ушундай ар тейлөө жагынан айтканда, тейлөө жагы жакшы. Ушул келгиле, силер дагы даам таткыла, тамак ашы жакшы, ушу ар дайым ушу жакшы нерселерди ушу бөлүшүп турабыз ушул жерге келип ар дайым ушу. Бүгүн жоро отуруш экен да, ака. А, жоро отуруш, кудай буюрса, ушу. Касса кимде? Касса эмес, эми досубуздун туулган күнү бүгүн. Туулган күн болсо, ушул жерге келебиз да. А, жакшы экен. Ишиңиздерге ийгилик. Жакшы, мындай жакшы. Жакшы болду мына. Сүйлөй бергенде эле жакшы, көп көнбөйт ачык элечи, туугандар. Бул жактарда деле ошол кабиналар бар эми, мындай үстүнө алдын жаба турган жерлер бар экен да негизи, а? Штора, птора кое турган. Ооба, бул жакта тосуп койсок дагы болот. И кичинекей тапчандар бар. Бул жакта дагы аз адамга бизге 10 адамдык экен да почти. 7-8 адамдык, бул жакта дагы 10-15 адамдык. Бул жакта биздин эң чоң Эң чоң экен. Эң чоң тапчаныбыз бул жакта. Мындай бир байкаңыздар, туугандар, бул жерге бир 30дай эле адам батат го дейм. Мына ичинде 30 адам батат. Кеңири батат, бутун сунуп отурса болот. Андыктан сүйлөсөм угулуп калабы, ал болобу, бул болобу деп коркпоңуздар. Бул жакта кенен кесир, как өзүңүздүн үйүңүздө отургандай отуруп, келип биздин чайханадан даам татып кетсеңиздер болот. Ооба. Четинде намазканасы дагы бар экен. Ушундай жакшылык күндөргө жолугуп жүрө берелик. Заказной тамактар болсо келип, мына бильярдтан ойногончо бир саат бекер кылып берди. Бул июнь ичи болмокчу. Ошол Исадан көрдүм, ушул Ютубтан көрдүм деп эле чалып байланышып, заказной тамактардан жеп, келип жыргап кетиңиздер. Даам татып кетиңиздер. Ушул биздин сиздер көргөндөй чайхана, тапчан, кичинекей место, чоң место, закрытый, открытый, бизде баары бар. Чоң заказдарга дагы сонун биздин скидка, акциялар бар. Андыктан ар дайымкы биздин клиент болуп калсаңыз. алсаңыздар, андан дагы сонун акцияларды кылып беребиз. Андыктан келиңиздер, таксист мырзалар, сиздерге дагы эң сонун биздин скидкалар, чайыбыз бекер. Андыктан келип, дайым бизден даам татып турсаңыздар болот. Ооба, лайктан басыңыздар, группалар менен таратыңыздар. Ооба, таратып, баарына поделиться кылып коебуз. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.